Альхамдулиллахи вахда, вассалату вассаламу аля ман ла набия ба'да, ва ба'д. Урматтуу туугандар, биз азыр Рамазан айында турабыз. Берекелүү болгон Рамазан айында турабыз. Урматтуу туугандар, эгер арабызда бирөө жарым өзүнүн бир тууганы менен же досу менен же үй бүлөсү менен араздашып, сүйлөшпөй аткан болсо же урушуу себептен улам катташпай кеткен болсо, бул улуу айда кайра мамилени бекемдөөгө аракет кылсын, бири бирин кечирүүгө, кечиришүүгө аракет кылсын. Аллах Таала бул айда, пенделеринин күнөөлөрүн кечирген айда, кантип пенделер бири бирин кечире албайт? Урматтуу тууганым, эгер сизге келбей атса кечирим сурап, анда сиз өзүңүз барып, эшигин каккылап: «Тууганым, мени кечирип кой, бул ыйык айда, берекелүү айда араздашпай, мамилени бекем кылайлы, менден кетсе кечирип кой», — деп барып кечирим сураңыз, урматтуу тууганым. Ошондо сиз ким биринчи барып кечирим сураса, ошол адам чоң чоң соопторго жетишет. Урматтуу тууганым, бул кечиримдин айында сөзсүз, эгер сизге бирөө кечирим сурап келсе, анда сиз дагы кечириңиз, мамилеңизди бекем кылып алыңыз. Сизге бир чоң мүмкүнчүлүк. Эгер уялып сүйлөй албай аткан болсоңуз, кечирим сурай албай аткан болсоңуз, мына сизге орозодо кечирим суроого бир чоң мүмкүнчүлүк туулуп турат. Барып кечириңиз. Эгер барып айтыштан тартынып атсаңыз, анда телефондон СМС жазып коюңуз же Ватсаптан жазып коюңуз: «Тууганым, мени кечирип кой, ушул ыйык айда отурабыз, кечиримдин айы болгон Рамазан айында турабыз, бири бирибизди кечиришели», — деп кечирим сураңыз. Урматтуу тууганым, кечирим динибизде туугандар мамилени үзүүсү бул арам болот, тууганым. Ким тууганы менен мамилесин үзсө, катташпай кетсе, мамилени үзүп кое турган болсо, анын дубасы кабыл болбойт деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: «Эгер өмүрүңдүн узун болушун кааласаң, ырыскыңдын кенен болушун кааласаң, анда туугандык карым катнашты бекем кыл», — деген. Урматтуу тууганым, карым катнашты бекем кылайлы, ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып калайлы. Урматтуу тууганым, эгер айта албасаңыз бүгүн «кечирип кой» деп, анда айт күнү, орозо айт күнү чалыңыз же жазып коюңуз: «Тууганым, майрамың менен, Аллах Таалам ибадатыңды кабыл кылсын, орозоңду кабыл кылсын», — деп жазып койсоңуз, баардык адамдын жүрөгү жибийт. Урматтуу тууганым, эгер катачылык наркы адамдан кетсе дагы, сиз баштап кое бериңиз кечиримди. Аллах Таалам сиздин күнөөлөрүңүздү кечирет, сизге көптөгөн сооптор берет, сиз биринчи кечирим суроону баштаганыңыз үчүн. Куранда көптөгөн аяттар бар, туугандык мамилени бекемдөөгө үндөгөн көптөгөн аяттар бар. Буйруган Аллах Таала туугандык мамилени үзгөн адамдарды Аллах Таала акыретте азап берем деген. Аллах Таала аларга лаанат айтат. Урматтуу тууганым, туугандык мамилеңизди бекем кылыңыз. Катташпай аткан болсоңуз, катташыңыз. Аллах Таалам баарыбызды туугандарыбыз менен, досторубуз менен, жакындарыбыз менен дайым мамилени бекем кылып жүргөн пенделеринен кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.